Ооба, канча болуп кетти козулар эми? Эми 16 болду, жок. 16 болду. Дагы козулуу кой экен бу. Экөө 16 000 болду. 16 000 сом. Ургач козусу менен семиз кой. 28 май болуп кетти, туугандар, күнгө жума, жума маарек болсун. Мен эң кичинекейин, эң кичинекей ошо. Эң кичинекей канча болду ошондо? 5000 болду. 5000. Мынасы. Ургач эркек. Эң кичинекей. Алсаң, нааразы болбой алып. Алсаң, нааразы болбой алып кел дейт. Болсо мени кычалап кой дейт. Чакан базарды бир аралап кетели. Во, мына көрүп атасыңар. Аралай бере турган болуп турат өзү бияктагы. Кечке араласаң ам бүтпөйсүң. Мынанга 71 000 берип атабыз ошондо. 80 000 кеми барбы? А, аксайт экен бу. Аксайт экен бу жаныбар. Муундары ооруп калыптыр да, муундар. Кызыл. Кызыл ашыгынан. Алабыкабы? 2000 кем 100 000 болуп экен. 49 000ден болуп экен булар. 49 000ден. Берип атат экен, аңа сатылбай атат экен. Мына бир, мына эки. Ушу. Ушуну менен бука базар бүттү. 20 литр сүтү барбы? Болду, бир күндүк, эртең менен 10, кечинде 10 бар экен. Ургачы. Өзү бир төртү туугандай кебетесинен. Мына желин. Желин жонун көрүп атасыңар жаным. Мен билегимдей бар экен го. Желин көрүп атасыңар мына. 92 000 бердиңиз бу? 100 000 бербедим эле дейт. 100 000 бербедим эле. Анын үстүнө сурайсыңар дейт. Ошондой. Мыналар болуп турат, туугандар, мыналар. Мына 65 000 болуп тур мына. Саканы. Сакан деле бирок жакшы экен. Мына ургач турпогу менен. 65 000. Экинчи баласы го. Кебетесинен. А желин. Жайлаудан алып келе саттам дейт. Чөп кымбат дейт, быйыл уйлар арзан болуп кетет деп коркуп дейт, эрте эле сатып атам дейт. Эрте саткандар эле кыйрат кымбат сата албадым дейт. Базарын көтөргөн 65 000 болду бул. Мына ургач турпогу менен. А бул 72 000 болуптур. Эркек турпогу менен. Бул сөөк туруп экен анга караганда уй өзү. Үчтү тууптур бул. Үчтү тууптур. 72 000 болуптур бул. Но канча тууганды билбейбиз. Торпок эркек. Ушу торпогу. Торпогу ушу. Энеси бул. Бир төрттү туугандай го кебетесинен. 76 000ге соода бүттүр. 76 000ге. 76 000ге. Соода бүттүр. Бунун торпогу бул эмес экен, туугандар. Бул отдельно айланып турат. Бунун торпогу мына экен, эркек торпогу бар деп атат. Ал наркы ургач экен. Мына экен торпогу. Бир жипте айланып турат. Бул башка ургач торпогу экен. 76 миңге соода бүттү. Ошондо канчага бар болду, ака? 14 миңге. 14 миңге. Жүз бүздөр жок, тоголокпу? Биз эч нерсеси жок. Тоголок. Эки тиш кочкор. Эки тиш, эки тиш. Эки тиш кочкор 14 миңге бүттү. Балдар тарта берет. Ооба, төрттө мал бар экен, ака. Төрттө мал тартып койдум. 10 миңден бердим дейт. 10 миңден бердим дейт мына. Ушул козулуу койлорго. 10 миңден. Биягы табакел дейт. 10 миңден берсең алам дейт. Ургач козулар менен экен. Табакелге туманга, короче. Бериң, ака, туура келсе бериң. А, 2000 пайдасын бериптир уже. 2000 пайдасын бериптир. Значит, 9000ден алган экен, 10 миңден бериптир. Жакшы эле болуптур. Соода үзүлүп калды го. О, канчадан бердиңиз ошондо? 13кө. Мынаны 13кө. Ошондо 13кө берилди го кочкорду. Канча болду? 13. Эти бар. Орто. 13 миңге сатылып кетиптир. Биякта дагы Болот эми мынау. Бергиле, алайын шуну. Канча бердиңиз, ака? Ама мен тартпаган экен. Ооба. Мына. 8800 сомдук кичинекейине бердим. 8800 сом. Болду, кана. 8800 сом. Ургач. Эркек. А, эркек. Козу кочкор. Козу кочкорго 8800 сом. Сатып бересизби дейт. Туура келтирип сатып бересизби дейт. Абам турат, туура келбейт анга деп. 8800 сомго сал туура келбей калыптыр. Төшөптөр, кочкордун күчтүүсү канча болуп кетти? Кочкордун күчтүүсү. Көчкө, уруктуккабы бу? Кандай болот эми? Өзү билеби алган адам? Телефон айтып беребизби? Көчкө болсо көчкө, уругун алса уругун алат. 40 кеми бар экен. Төрт тиш бул? Төрт тиш. Айтабызбы номери, тим эле коебузбу? Тим эле коебуз, а? Базардан сатабыз, кетебиз. О, ошакта күчөп кетти го, ошакта кызып кетти го. Канчага кетти, канча? Эмне болду, кандай болду? Мен дагы түшүнбөй атам дагы, жаңы эле келип калдым. Жаныбар. 21. Бул булкулдайт го бул. 21 000 сом. Ооба, сөөгү алысмын. Кол сөөгү эч илешпейт. Ошо 23төн түшүп берейинби? 21 000 берди ошондо? 21 000. Сатып ал, базарыңды берсин мына. 21 000 сом мына ушулар мына. Бер, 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 бул пул аяктап калды мына. 5 сом берсем унабады. Куйрукту көрүп атасыңар, жаныбар. Сен тарап, мен тарап эмес. Сакалдан болот ушу. Берсең мынакей, очко пул берем мына. 21 000 сом мына. 21 000 сомго соода бүтүп калыптыр. Мунун алдыңарбы уже ошондо? Берсе. Жок, эми алабыз. 1000 сом берди. Шептер, койлор канчадан болуп кетти ошондо? Койлор сатылбады. Сатылбай калды. Качандан бербей койдуңуз, а? Сатпаймын а. Жиниңизден кайтып калдыңызбы? Ооба. 13 кам бар дедим. Дагы кичине багайын. Он дагы кичине багайын дең. Булар сал гисар аралашыраак булар. Гисар, гисар. Кочкору гисар. Кочкору гисар дең, а? Атасы гисар экен, энеси өзү экен. Дамир. Кетип калам асаңа. 13 миңден. Дедим эле дейт. Анга чыкпай калды. Дагы кичине багып семиздеп келейин деп кетип атам. Болду. Барака үзүлдү. Ошо кетти мына. Ушу барака үзүлдү, ургач экен. Алдын көтөргөн менен кетти жаныбар. Ошо барака үзүлгөн канчага үзүлдү азыр? 78. 78ге. Ургач кой. Ургач. 78ге. 7800гө ургач козу. Берин тамдаш канча болду ошондо? 10, 11. Тамдаш 10 да. 10, а? Тамдаш 10 болду. Козу кочкорлоруна. Ургачы бар ичинде. Ургачы дагы бар. Жөн өзүнө эле койлор. Ооба. Карабайыр. Карабайыр чисто мына. О. Козун какканда кирип бара берет любой башка корого. 10 миңден тамдамай болуп атат. Биякта дагы козулар бар экен го мына. Козуларды жакен алып чыгып пулдап атабыз эми мына. Пулга жарап калганда. Бар, тандап ала бересиз. Ургач алам, жалам. Пока бери тандап атат экен, бир баа чечиле элек экен. Ушунчага болот деген баа чечиле элек экен. Биякта эмне болуп атат экен? Мына ошо азыркы 10 миңге алынган, 7800гө алынган козу мына. 7800гө алынган козу. Канча болду козу, полбон? 5250дөн болду. 5250дөн болуп, куйруктары дарыл экен да булардын. 5250дөн мына. Эркекпи, ургачы экен булар? Ургачы 5250. А, 750 экен. Ошиблись кетти менден. Анча мынча адашып турабыз. 5750 деп. 7000 сом болду. Учурашып коелук. Барсызбы, ака, жүрөсүзбү? Иштер жакшыбы? Жакшы, жакшы. 7000 сом болду. Козусу мененби? Козусунуку? Мына козусунуку экен. 7000 сом болду. Мына бели кол кесе жаныбар. Мындай этият болуп тийип көрүш керек нергечи. Колуңуз кесилип кетиши мүмкүн. 7000 сом болду. Козу ургачы. Сатамга 500 сом берсе, сатып берем. Битте тоголок чыкса беребиз азыр, э? Ооба. Сегизге илешсе беребиз азыр. Болду мына. Бекер жүргүчө. 500 сом берсе, сатып. 500 сом берсе да боло берет. Бекер жүргүчө бекер ишчи ака. Ооба да, жакшы. Ичине бирдеке көтөрүлүп барсаң үйгө, э? Жеңем азыраак урушат ошондо. Азыраак сүйлөй. Азыраак сүйлөнөт мына. Болду да мына. Арака, бул канчадан бербей койдук бул козуларды? Төрттөн бербей койдук. Ургачы козулар, а? 4000 сомдон берилбей калды бул. Ургачы козулар. Тагы кандай болуп атат экен бияктарда? Соодадан соода кызып кетти. Ака, кандай болуп атат, ошондо түшүндүрүп коюңузчу мага. Канча баш? 10 баш. 10 баш. 116 миң болду. 11 600дөн. 11 600дөн тура келет ошондо. 10 баш. Эки тиш, төрт тиш. Эки тиш, төрт тиш бар мына арасында. Мына моундай куйруктары, моундайлары бар мына. Бир ака үзүлдү. Канча болду ошондо, ака? 17 болду го. 17. 17. 11 700дөн болду. 11 700дөн. Кана, өтүң чекайып да көрөлүчү. 11 700дөн. Бирөөнүн көш койлор. Токту. Эки тиш, төрт тиш. Жалал Абад, ака. Жакшы койлор экен, бирок. Жакшы койлор. 11 400дөн тура келди ушуларына. Дүңүнө. Төрт тиш, эки тиш, төрт тиш. Эки тиш, төрт тиш. Эттүү экен булар, э. Жүндөрү пока төгүлүп экен, бир лимон түшүп калды. 11 700дөн. Эттери жакшы. Жазда кылган экен. Дүңүнө кетти ушулар мына. Эки тиш, төрт тиш үрөөнгө. Арзан болуп кетти го бар жогу. Дагы бир айланайынчы, дагы бир круг берейинчи. Айта сиз жеп атып, чоң кой экен, чоң кой экен деп. Өздөрүнө сойгонуңда өзү чоң кой эмес, кичине кой дейм. Пайдасын берип алдым мынанын. Ошум калат. Пайдасын берип алды. Канча пайдасын берди билбедим, бирок тогузга бүттү. Тогузга бүттүр. 12 300. Суроолор боюнча тарт, тарт, тарт деп колдоп жатыр. Талаш болот ошо. Талаш болот. Э, берем дедиңби? Берем дедим. Берем. Анан жеп алып кетедимби? Сиз кетип калдыңыз. Жок, жеп алып кетедимби? Жок, коем экен андагы. Жак бар экен, бурочу. Талаш болуп кетти. Койдун тиралиси талаш болуп кетти мына. Көрүп атасың. Бирок биринчи бараканы бизге берет экен. 100 сом берип туруп алып коеюнчу, 100 сом. 100 сом бербейм дагы, буга мындай. Кимге бердиң бараканы? Болду. Канча болду? Э, Райым. Кутула кеттиби? Канча болду? А? Буну кой деп мен кычмал экен бул. Кычмал кочкор экен. 12 300. Мага өзүң болду. 12 300. Ушул талаш болуп кетиптир. 12 300 болду. Бириси жип бараканы үзүп коюп жипке кетип жоголуп кетиптир. Экинчиси келип алып атканда кайра пайда болуп калыптыр. Акам айтышы боюнча ошондой экен. Дагы каерде кандай болуп атканы? О, төрт. Бар, бар. Канчага бербейт, ака, жакшыбы? Муну 64 дейт. 64 дейт. 4 жанап айтам, эй, бакыр кой, койгула деп. Койгула, бул кой деп койду. Ооба да, кой да. 10 дедим, кеми бар дедим. 10 кеми бар. 64 берип атат экен, а? Бели кол кесет жаныбардын. 11ге үзөйүн деп калдым. 6400, 7000, 7500дерге өтүп берилет го. Арык экен. Ушул жерде ушунун баасы чечилип тур го. Ушунун баасы чечилип калдыр го мына. Мына шу койду алды. 100 сом кем 14,5 болду. 100 сом кем 14,5 болуптур да. 14 400 болуптур да. 14 400. Кани баракет коюшуң керек. Хоп. 14 400. Тойго алды да буну. Тойго мына. Тойлор басына. Ана. 14 400гө мына. Кочкор. Кудай кааласа, жакшы күндөргө союлат экен. Бар дең, бар дең, бар дең. Канча берди өзү? Жок, бул алдык. Канчага алдыңар эле? 9 алдык, 9. 9га азыр тарткан экен. Болду, болду, болду. Союшка. Билесиң өткөндө, ана, көрдүңбү, атты сатпай койду мага 120. Мына. 120га сатпай койду эле? Бол бердиңби? 12 берип. Мунчукка бере бер, кана эмнекен сатып бере бер. Азыр эми дагы ошо болуп экен. Өткөндө ушу бала дейт, 120га атын бербей койду эле, бир тартып кой дейт. Ошондой туугандар, эй. Андыктан Кудай кааласа, бүгүн жуунуп таранып, таза кийимдерди кийип алып, секен жумага өтөйлү. Жумадан чыгып, шириндиктерин алып алып, бүгүн майрам деп, бала чакага бир шириндиктен көтөрүп үйгө барайлы. Андыктан тынч болгула, туугандар. Тапкан тутканыңарга Кудайым өзү барака байызын берсин, азыраак болсо дагы. Оорубай, сыркабай жүрө бергиле. Ассалам алейкум барыңарга.